Кисе бидир болгош ярлап турган башка мен дебесин жап кышкырып атыр. Бидир алай жатыр. Билбес болгош. Кисбес ам кан жар. Билбес болгош. Шаптыр отур болсаң байды. Үчөөнүн деп чыгат. Эми хем деп бир ырлаачылар ба? Эмиге жеүгөн алдырды. Жеүгөн алдырсы болчу чыгай. Жеүгөн. Жен Амурлар бүсө. Нэрвиле ва хо Мен бе? Мен хүмелеп шедавас. Шедавас. Тыва хүме шедавас.